Радиосында жаңылықтар. Саламатсыздарбы, кезектеги жаңылықтар түрмөгү менен эфирде аты жөнүм Айжамал Амирова, алгач жаңылықтардан кыскача түрмөк. Президент 57 бүтүрүүчүгө алтын сертификат тапшырды. Кыргызстанда жашоо минимуму 7300 сомду түздү. Салык кызматынын лотереясынын эки байгеси жокко чыгарылды. Эми ПЧР тести 490 сомго тапшырууга болот. Эми ушул жаңылыктар менен кененирээк. Президент Садыр Жапаровдун катышуусунда алтын сертификаттын ээси болгон бүтүрүүчүлөрдү салтанаттуу сыйлоо аземи болуп өттү. Өлкө башчысы алтын сертификаттын ээлерине президенттин мактоо баракчаларын жана эстеликке белектерди тапшырды. Иш-чара 13 июлда Ал Арча мамлекеттик резиденциясында болуп өттү. Быйыл Кыргызстандын 57 бүтүрүүчүсү алтын сертификатка татыктуу болушту. Кыргызстанда жашоо минимуму 7300 сомду түздү. 2022 жылдын 2-чи кварталында ар бир киши башына жашоо минимумунун көлөмү жалпы республика боюнча 7318 сомду түздү. Бул тууралуу Улуттук статистика комитети билдирди. Жашоо минимум өткөн жылдын тиешелүү мезгилине салыштырганда 15.6% өстү деп айтылат маалыматта. Мамлекеттик салык кызматы чек талап кылып байге лотереясынын биринчи утушундагы эки байге iPhone 13 жана микро толкундуу меш боюнча жыйынтыгын жокко чыгарды. Бул тууралуу мамлекеттик салык кызматынан билдиришти. Мындай чечимди лотереянын ведомстволор аралык байкоочу комиссиясы кабыл алган. Жеңүүчүлөрдүн катышуу шарттарын сактоосун текшерүүдө аныкталгандай эки байге ээси лотереянын талаптарын бузууга жол беришкен. Маалыматта айтылгандай Бекмурза Улукбеков башкы бухгалтер болуп иштеген уюмдун ККМ кассалык чектерин сканерлеген. Утуш учурунда бул катышуучунун 3 билети байгелүү болуп чыкты. Алардын ичинен биринчи утуш микро толкундуу меш болду. Шарттарга ылайык, кийинки 2 утуш лотерея системасы тарабынан автоматтык түрдө жокко чыгарылды. iPhone 13 байгесин утуп алган Рызвангул Хашимова башка мамлекеттин жараны болуп саналат. Бирок салык чек тиркемесине катталууда лотереяга катышуу талаптарын бузуу менен Кыргыз Республикасынын мөөнөтү өтүп кеткен паспортунун жыйынын көрсөткөн. Натыйжада эки жеңүүчү тең утуштарын ала алышпайт деп айтылат маалыматта. Лотереянын шартына ылайык берилбеген байгелер 1 октябрда боло турган 2-чи турдагы байге фондуна өтөт. Салык кызматы жарандарды толугу менен ачык жана чынчыл өткөрүлүп жаткан лотереяга катышууга жоопкерчилик менен мамиле кылууга чакырат. Эми ПЧР тести 490 сомго тапшырууга болот. 13 июлдан баштап оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинде ПЧР тести 490 сомго тапшырууга болот. Бул боюнча республикалык штабтан маалымдашты. ПЧР тесттин төмөндөтүлгөн баасы азырынча оорулардын алдын алуу департаментинде гана тапшырылат. Мурдагы баасы 788 сом болгон. Белгиле кетсек, бир катар категориядагы жарандарга COVID-19га акысыз ПЧР анализ жүргүзүлөт. Алар Улуу Атан мекендик согуштун катышуучуларына, баткен окуялардын катышуучуларына, эмгектин ардагерлерине, 70 жаштан жогору улгайгандарга, баатыр эне орденинин ээлерине, майыптыгы бар жарандарга көрүүсү угуусу боюнча 1-2 топтогу майыптарга, 18 жашка чейинки майыптыгы бар балдарга, АИФ, СПИД менен жашаган адамдарга, 6 жашка чейинки балдарга, жетим балдарга, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн 16 жашка чейинки балдарына. Сиздерди жаңылыктар түрмөгү менен мен Айжамал Амирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.